Ушундай болгон заңкайган 187 чарчы метр болгон, 4 500 000 сомго договор түзгөн үйүбүздү азыр сиздер менен кайсыл этапка келип калды, кандай жумуштар болот, бөлүшө кетели деп келдик. Азыр фасад уже урулуп атат. Бул баягыдай эле биз постоянно колдонгондой Технониколь компаниясынын Хавер деген фасадный плиткалары. Булардын сайдингдери могу мыктар менен крепить этилет дагы, бири бирине клейленет да. Мунун түбүлөрүндө клей бар, күн ысыкта мощный болуп, чып болуп жармашып калат. Киргенде эле прихожа. Бул жакта азыр электричествосу полностью жасалып калыптыр. Полуна жылууланган стяжка коят дагы, анын үстүнө наливной пол коет, анан гипсокартондорду чаптап, буюрса, баардык жумуштарды этап этапынан сиздер менен бөлүшүп, көрсөтүп кеткенге аракет кылабыз. Азыр бул жакта сантехнический работалар болот, лестницанын каркастары коюлат. Буюрса, 2-3 күн ичинде бул жумуштардын көпчүлүк пайызы бүтүп калат экен. Ошондо дагы келип, кенен обзор тартып беребиз. Биздин WhatsApp группага каттала бериңиздер, ушул сыяктуу видеолорду постоянно салып турабыз.